Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulinel emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Atalarım, apalarım sizlerden Allah razı olsun. Bundan bu siyasi kurgay ile kitap Said Bagdaş dep çubak ustazımızdan bizdin ustazımız bolgon ulu alimdin peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kısqa ömür bayanı degen çoğ alimdin Hanafi alimdin kitabın kısqartıp berdi, bizge alıp gelip berdi. Ушундан сабак кылып атабыз. Кече биринчи сабак болду. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын кулк мүнөзү, жүрүм-туруму, адеп ахлагы, жашоодогу үлгүлүү көз ирмемдери, саамалыктары деген. Анан айттык, аталарыбыздын ичинен, эркектердин ичинен, жамааттардын ичинен көп салават айткан адамга ушул китеп берилет кылынат. Дагы кошумча, апаларыбыздын ичинен, аял затынын ичинен дагы ким көп салават айтса ушундай китеп берилет кылынат деп. Бул азыр басмаканадан өтө аз чыкты да. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فأمر بإصلاح شاة دي. Күндөрдүн биринде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам жан шерик сахабалары достору менен сапарга чыгышты эле. Анан койду мууздап койдун этин бышыргыла деп буйурду. فقال رجل сахабалардын бирөөсү я расулуллах о алланын элчиси. Андай болсо кызматты бөлүшүп алсак Aleyye zabhuha. Koyduğu men soyayın dedi. Ve kala akharı ikincisi aleyye salhuha. Anday olsa teğrisin men sıyırın dedi. Sahabaların duru. Sahaba deyip can umurağa gelip canı namaz başlatan adamlarım. Sahaba degen termin söz. Peygamber Uğuz sallallahu aleyhi ve sellem'e gelip iman keltirip men sizden kızmatınızda mın deyip İslam'a ebegeysiz salım koşkan adamdı sahaba deyibiz. İslam'da kaytış bulgan adamdı. Üçüncü sahaba айтып атат, "Алейе табхуга мен ошол этти бышырайын анда." Карасаң, мындай же айтканда жумуштун баарын алып койду да. Десе, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам кичпейилдүүлүгүн карасаңыз, мындай же айтканда бир кызматка келип калса, баш айланып, көзүн май басып, мындай элдерди буйруп, жумшап, ушундай нерсени жек көргөн экен да пайгамбарыбыз. Жумуштун баары бүтүп калды, бирок ошондойсо да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтып атат. Андай болсо, "Ва алейе жамул хатаб" мен барып отун терип келейин деди дейт. Эми аалымдарчы, илим ушунчалык терең экен да, ушул хадисти түшүндүрүп атканда чоң-чоң томдорду жазган. Бир хадисти түшүндүрүү үчүн чоң томдор жазылган. 400-500 бет. Аалымдар ушул жерде түшүндүрүп мындай дейт. Өзү эң тала эрмечөл, Сахара, шундай ысык чөлдө эң кыйын иш ошол отун терип келиш дейт. Адыр сөзгө мындай жеңил эле угулат экен да булчу. Бирок элестетсеңиз, мээ кайнаткан ысыкта ал жерде чөлдө андай отундун деле калдыгы болбойт. Экинчиден адамдын өмүрүнө коркунуч болот. Эң билесиздер да, кобра, баягы чөлдөгү жылаандардын уусу өтө уулуу болот экен да. Ал чаккан адам көбүнчө оңбойт экен эми. Кудай таалам гана бир эбепке себеп кылып сактап калбаса, ошондой өмүрүнө коркунуч туудурган эң чоң жумушту канча аралыкты кезип чыгыш керек. Ошол нерсени тандап атат деген сөз да. Карасаңыз, мындан эмне пайда алабыз? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам сиз биздин руханий атабыз болот. Руханий ата дегени ата үй бүлөгө күйөт го. Демек биз келечекте урпак балдарыбыз үчүн өзүбүздү отко салып, чокко салсак дагы алардын жаркын келечеги, ыйман жашоосу үчүн биз жакшы келечекти куруп берүүгө аракет кылышыбыз керек деген сөз экен да. Аллага шүгүр, аталарым, апаларым, сиздин умурага келгениңиз сиздин урпактар үчүн жакын келечек иншааллах. Сиз келип дуа кылып атасыз. Келечек урпагыңызга ыйлап атасыз. Мына ошол келечек урпагына кам көрүү болот да карасаңыз. Ошондо сахабалар айтты дейт. О Алланын элчиси, нахну накфика. Сиз андай оор жумушту албаңыз. Жумуштун бардыгын кызматты өзүбүз кылабыз дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтып атат. Кот алимту аннакум такфунани. Ооба, мен билем силер сиздер мага бир да кызматты койбой, өзүңүздөр кыла турганыңыздарды милдет кылбай, чын дилиңиздер менен, жүрөк менен берилип кыла турганыңардан кабарым бар, билем. Бирок, валакин өтө маанилүү жер ушул жер. Акруху ан атамайяза алейкум. Бирок мен силерден өзгөчөлөнүп, малдаштык кум отуруп, каада күткөндү жаман көрөмүн дейт. Мен коомдун ичинен өзгөчөлөнүп, каада күткөндү жаман көрөмүн. Өзгөчөлөнгөн адамды Кудай жаман көрөт экен да. Бизде коомдо кээде чыгып калат го. Кыш болбойт, анан дегиндей болбойт деп эле өзгөчөлөнгөн адамдар барго. Жок, жөнөкөй болуш керек экен да адам жашоодо өзгөчөлөнгөндү Кудай таалам жана Алланын элчиси жаман көрөт экен.
Анткен неге дейт? Себебин түшүндүрүп атат да пайгамбарыбыз сөзүн. Анткен Алла Таала өзүнүн пендесинен дейт, досторунун, шериктеринин арасынан өзгөчөлөнүп, бөлүнүп, каада күткөндөрдү жаман көрөт дейт. Мында өзүн өтө дурус эсептегендерди дейт да. Ошентип пайгамбарыбыз сөзүн алам турду дагы, барып отундарды те ыраакы алыскы жерлерден топтоп келди дейт. Ушундай пайгамбарыбыз сиз менен биздин пайгамбарыбыз да. Көңүл буруңуз. Биз кандай пайгамбардын үммөт экендигин баркына жетиш керек да. Мурдагы өткөн пайгамбарлар керек болсо пайгамбарлыгын, пайгамбарчылыгын тапшырып, пайгамбар болбогон күндө дагы мен ушул акыркы пайгамбардын үммөтү болсом деп арзу болгон. Акыркы пайгамбардын үммөтү болууну арзу болгонда, анткени акыркы пайгамбардын үммөтү бул шапаатка кала турган үммөт. Шапаатка кала турган үммөт. Экинчи وَكَانَ فِي سَفَرٍ عَدَتَّغْدَيْ لَا سَفَرْدِنْ بِرِنْدَيْ لَا دَيْتْ پَيْغَمْبَارِ اُسَلُ سَلَمْ فَنَزَلَ اِلَى صَلُشَنْ تِبْ نَمَازِ نُوَقْتِسِ گَلِبْ تَوْسُنْدُنْ نَمَازْغَا تُشُ گِرَيْكْ بُلْبْ قَلْدَ دَيْتْ تَوْدُنْ تُشُبْ نَمَازْغَا كَتِبْ عَرَجَاتِبْ سُمَّكَرْ رَوْجَانْ بِرْ نَرْسَنْ اِسْتَبْ كَتْتِ دَغَا تَوْسُنْ قَيْرَ عَلِبْ عَرْتْقَا جَنَوْدُ دَيْتْ فَقِيلَ بِزْ اَيْتْتُقْ اَيْتَلُنْدَ دَيْتْ دَغَنْدَرْ وَاللَّهِ نَيْلْسَ اَيْنَ تُرِيدَ قَيَاقَ كَتِبْ عَرَجَاتَسْ بِتْ عَلِبْ دَغَنْدَ Aqilu naqati barıp töğümdü baylap geleyin degende faqalu nahnu naqiluha Allah'ın elçisi siz namazga kam göre veriniz daratınızda alıp biz özümüz töğümüzdü barıp baylap geleyiz dese en gerekli yer uşundakken karanızca ne deyip Peygamber İslam la yasta'in ahadukum bin nas adamlar mümkünçülüğü bolup altı sana aman 360 müçesi tügöl bolup densoluğu çıkma olup dursa bürüdön jardam kütbösün walau fi qatmatin min siwak Ошол жана тишин, тишин мисвак колдонот го, ошол мисвакты башын уштап бериш керек болсо дагы, кармап бериш керек болсо дагы, ошончолук иште дагы ден соолугу болуп турса бирөөдөн жардам сурабасын дептир. Мындай бирөөгө жүк салбасын деген сөз экен да. Бирөөгө жүк салбасын дейт. Ушундай карасаңыз кандай үлгү болгон да пайгамбарыбыз сөзү менен. Бөлөк бир хадисте айтып атат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам кайсы бир мажилиске, кайсы бир отурумга отурбасын дейт. Ошол мажилиске келип отурса, мажилис деген ушундай жыйын, кайсыл бир топтолгон жыйынга отурса, жал жыйындан турса дагы сөзсүз зикир менен отуруп, зикир менен турат эле дейт. Бул хадисти бөлөк бир хадис түшүндүрүп келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Файйума мажлисин" деп. Кайсыл бир ушундай мажилис топтом уюштуруу отурууда, отурууда дейт. Адамдар ушундай сөздөрдү сүйлөп, бирок ошонун акырында "Субханака Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант" Астагфируку ва тубу илейк. Беш дуадан турган ушул дубаны айтпаса, ошол отуруш ага кыяматта өкүнүч болуп берет дейт. Ошол ар бир жыйын топтолгон ушундай отуруштун акырында ла илаха илля анта субханак. О кудай, сенден башка ибадатка татыктуу башка кудай жок. Сен ар кандай айыптардан тазасың. Адамдар сенин балаң бар дейт, аялың бар дейт. Сен андай эмессиң. Ашхаду ан ла илаха илля ант. Сен жалгыз зат экендигиңе күбөгөтөмүн. Деп ушул дубаны акырына чейин окуса Кудай Таалам ошол мажилистеги билип билбей сүйлөгөн сөздөрүнүн баардыгын кечирет дейт. Анткени караңыздарчы аталарым апаларым адамдын жашоодо сүйлөгөн сөзү маанилүү экен да бир сөз менен адам үй бүлөсү менен жашай албай калат экен. Аялына келип туруп сен талаксың деп өткөн чакта талак берип койсо бүт арам болуп калды жашай албайт. Буга чейин канча талак берди жок аны уже аалымдар изилдешип териштирет. Жашай алабы кайра кайталабы жок арам болуп калат. Адамдын оозунан чыккан сөз ушундай чоң мааниге ээ экен. Бөлөк бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Ва иннал абда ла ятакалламу би калиматин ла юлки лаха балан". Адам кээде бир сөз сүйлөйт, ошого маани бербей калат. Ошол сөз Кудайга жаккан сөз болот. Ошол сөз үчүн Кудай мандан ыраазы болуп даражасын көтөрөт дейт. Сол тарап, кээде пенде бир сөздү сүйлөйт, Аллах Тааланын ачуусун келтирген, карын алып келген, маани бербей, ойноп, ойноп сүйлөйт. Ошондо ошол сөз менен тозоктун түбүнө түшүрөт Кудай Таала дейт. Ошон үчүн кыргыздар ата бабалар ушуну макал кылган экен, ойноп сүйлөсөңүз дагы ойлоп сүйлөңүз деп караңызчы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ушуну айтып атат да, сөзсүз оозунан зикир түшпөйт эле дейт. Ошого сиз адат кылыңыз, умрадан баргандан кийин мажилиске отурганда келгиле бир дуа кылып коелу, анан туруп атканда келгиле бир дуа кылып коелу деп. Бизде мына Ош, Жалал Абад, Баткен аябай сыймыктанам да, анткени аалымдардын чыккан жери болот. Ушул жерлерде тамакка отурганда дагы, бир жерге отурганда да дуа кылып, аалымдардын берекеси да, дааваттын берекеси. Анан турганда да зикир кылып. Ушул өтө жакшы нерсе. Жакшы үрп-адат, биздин динибизге жуурулушуп калган үрп-адат да бул.
Bismillah. Kiyinki. Ve izen tehe ilel kavm deyin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mecliste kavm oturup dursa bir oturuşta. O şol yerge barat ele celasa haythu intehe bihil meclis deyin. Meclis bütkön yerge var oturat ele. Men sizlerin peygamberinler mi deyip ortosun cırıp barıp ortosuna tak aldın oturbayt ele. Kavm kaç yerde boş orun bolsa arkasına gelip şunday boş orun oturat ele deyin. Peygamber başı menen deydi. Karanızlar iş. Peygamber başı menen. Cönü köylük de bu. Ve ya'muru bizalika özünün sahabalarını da şuna buyurat ele. Geçip kaldınız mı? Akırkı geldiniz mi? Oşol boş orunga varı oturunuz. Adamlar da kıynamanız deydi. Kıyıncılık jaratpa o da kıyıncılık jaratpa. Ha bizde Kuday saktasın. Mına uşun en bugünkü gün realdu jaşoğa baylasak Kırgızstan'da en beş kol teng emesken. Jakşı adamdar bar, keyde jaman adamdar bar. Bürünü bir yaka koyunuz dostorunçu. Özünün baldarı kızlarının jüreğinin suusunu algan ateneler bardı. Zırkıratıp şunday en jaman ata kim bilesiz be? Bunu janağı Kırgızstan'dagı jet atalar ötken go. Sartake dep, Sadırake, Moytake dep, Tilekmatake dep. Oşolordun biri Sartake. Tilekmatake jaşırak bulutken Sartake'ye gelip soraganda, jakşı ata degen kim? Jaman ata kim? Jakşı ene kim? Jaman ata kim dep soragan. Alar söz bakkan adamdar bolgon. Oli adamdar bolgon. Dindar adam, davatçı adamdar bolgon. Oşonda Tilekmatake Sartake'den gelip sorgan. En jaman ata kim dese, sırttan üyge kirgende suuga, jamgırga kalgan tarançıday müntip korkup dirildep tursa, oşol en jaman ata. Kuday astında dagı, jer betinde dagı degen. En jakşı ata kim degende, sırttan üyge gelgende kızlarına üyge munday bir jakşı jaŋılık, jakşı saamalık, süyünüç alıp kelgen ata jakşı ata degende. Ayşen özü aytat, Allah'ım Ayşen özüden razı olsun. Ayşen özüden. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üyge gelgende üyge de jaz manayı şuntip gelip kalatırdı. Şunday jadırap, jaynap, bereke, topuk, ırıskı çatçırap, jaynap bir munday mayrandık manayı jaralıp kalatırdı deydi. Karasanız oşon üçün biz adep ala turgan маселеде өзүнүн сахабаларын ушинтип бири-бирин сыйлоого чакырып атса адамдар азыр өзүнүн балдарынын жүрөгүн түшүрүп атат да, Кудай сактасын. Өзгөчө кыз бала экен. Ошон үчүн сиздерге берген 20 дубанын ичинде байкап көңүл бурсаңыз кыз балдарга өтө көп убакыт мени катарды жаздым да. Анткени кыз баланын тагдыры оор болот экен. Сиздер жашоону жашап көрүп атасыздар, билесиздер. Мындайча айтканда kız bala üyde konuk oken de. Kız bala üyde konuk oken. Şunun için Allah Teala'dan sonra ne olsa o canatkan Allah. Bizge şunda ömür ver, cahşateni oğlunu nasip ol. O şu kızlarımızın toyun görüp, urmatın görüp, cahşı cerge uzatıp, o şu kızlarımızın cahşılığını görsün. Bizden daha kızlarımızga cahşılıktı görsün. Bunu ayetkanın bekerinden emez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üyde oturganda, katu çarçap kalat ele de elestetiniz ümmettin cügü, hamı. Ne diyor ne olur iş, müşkür iş. Katu çarçap kalganlar dostları gelgende keçirim sorayım ben turalbaya kaldım çarçap kaldım deyit ele de. Göğüşür de turat ele geyi doşu çarçap kalat ele bir o. Kanday uçur bol bolsun Fatime Neviz kızı gelgende katu çarçap atkan bolsa da ordundan turup barıp ilgeri tıkıldat atlı o bilesler. Ordundan turup barıp kızına öz yeşik açıp eçkin geşik açtırbayt ele. Öz yeşik açıp koş kolda kızın tozu alıp, kızının çekesinden öp, törü göt görüp, özü bir bıçakta oturup, oşun tip çarça batsa da, çalgı batsa da, kızın oşun da urmat görsötüp, benim beyişim, beyiş çıtım da urmat taptır bana çıkart ele de kızın. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe ne özaydı bu hadiste. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem bu alamdan ötürü de değil, katı oru batkan. Siz şunçalık katı oruysa bu Allah'ın elçisi degende, jönökü 70 adamga kele turgan ooru sınoo maga ошондой болуп келет дейт. Şunday katı элестетиңиз, чекесине Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu alamdan ötürdü, çekesine kolun koysa, ошондой жоолук сыяктуу нерсени койсо, ошонун üstünden жана жайдын аптагында ысык үп этип ургандай өттө ысыктык чыгып турган эле. Ошентип ооруп атканда мага Фатима Невизди чакыргыла деген кызым. Фатима Невиз келгенде кулагына шыбыраган Фатима Невизди. Ооруп тура албайт да. Kulağına bir şıvırağanda Ayşen Evuz aytat, katu iladı deydi. Fatime'nin şunday kaygı gam etip, katu iladı deydi.
Anan birazdan kayra başını dişara kıldı deyip, başını enge etkende, ikinci kulağı kulağına şıbırap söyledi de, Fatime'ne jılmayıp güldü deydi. Бирок мен ошол учурда Фатимене өзүнөн сурай албадым дейт. Эмне сөз айтман? Анткени авал сурай турган авал эмес да. Анан кийин пайгамбарыбыз алысынан бул ааламдан өткөндөн кийин мен анан ошонун себебин сурадым. Ошол кайсы эки сөздү айтты эле дегенде Фатимене өз айтты дейт. Биринчи сөзү мен бир канча убакыттан бул жашоо менен коштошомун деп айтты дейт. Сенин атаң Кудайга шүгүр бул жашоонун кыйынчылыктарын таштап ахыреттин жыргалчылыгына кетет дейт. Эмнеге биз өлүмдү жаман көрөбүз? Күнөөлөрүбүз көп, ошон үчүн өлүмдү жаман көрөбүз. А тагдыры келген адамдар чындап мындай ойлонолчу. Кудайым өмүрүбүздү узак эле кылсын. Өмүрүбүздү узак берекелүү кылсын. Бирок жашоо бул сыноо, кыйынчылык экен да. А жакшы жашап өткөн адамчы кыйынчылыктан кутулуп кетет экен да. Анан ошентип ошого мен аябай кыжалат болуп ыйладым. Арабыздан береке кетет, атам кетет экен деп. А экинчи сөз эмне эле десе, үй бүлөмдөн эң биринчи бейишке бара турган сенсиң деп айтканда ошого мен сүйүндүм дейт. Атанын кызга болгон мамилесин пайгамбар саламдан үйрөнөбүз. Кыздарынын ичинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга окшогон адеп ахлагы, жүрүм туруму, кебете кешпири, бетине, нуруна чейин окшогон Фатименебиз эле. Айшенебиз айтат, бул хадис сахих, ишенимдүү тастыктанган хадис. Илгери шам чырак колдонушкан да, биздин үйдө шам чырак өчүп калса, Фатименебиздин бетинин нуру шам чырактан алда канча нурлуу эле дейт. Фатименебиздин бетинин нуруна биз жанагындай жип токуп жасайт элек дейт. Караңызчы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан Фатименебиздин акысы туурасында. Эмнеге муну айтып атам? Мына караңызчы пайгамбар саллам досторун кыйнаган жок. Бүгүнкү күндө кыздарын кыйнап атат атене. Көңүл бурбайт, ким менен жүрөт, бой жетип калды, достошпойт кызы менен. Кызынын ичиндеги нерсесин барып сурабайт. Кызым кел отурчу. Арманың эмне? Кыз менен ата жакын болупчу. Ата эркектик сүйүүнү кызына берип койбосо, кыз келечекте алданып калат экен. Бизде статистиканы былтыр барып угуп, аябай төбө чашым тик турду да. Кыргызстанда 7-чи, 8-чи, кээде 6-чы класстагы кыздар намысынан ажырап калып атат. Мектепти бүтө элек биздин карындаштарыбыз абалы чатак болуп атат. Аборт кылдырып атат. Неден? Бул неден кабар берет? Биздин келечегибиз минтип кете берсе караңгы экен да Кудай сактасын. А ошо эмнеге кыз алданып калып атат? Көп себептер бар. Тарбия, дин менен үйдө үй таалим окулган эмес. Бирок ата ошол кызына отуруп мээрим төккөн эмес. Кыз атадан мээрим көрбөсө эркектерден мээрим күтүп калат экен. А биз башыбыздан өттү. А жаш кезинде ата энеси ажырашып кеткен эркек балачы энесинин мээрим көрбөсө ал да кыздарга алданып калат да. Кыз жандуу болуп калат, аял жандуу болуп, ушинтип аялды алмаштырып эмнеге? Анткени убагында эненин мээримин көргөн эмес. Эненин мээрим көргөн эмес. Ошентип Фатименебиз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат. Мен пайгамбарыбыз Фатименебиздин башка кыздарычы, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам көзү тирүү кезинде кайтыш болгон. Баласы Касым, Ибрахим, Рукайя энебиз, Умму Кульсум энебиз, көп-көп энелерибиз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам көзү тирүүсүндө кайтыш болгон. Демек ал со пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын таразасына жазылган. Кантип? Көзү тирүү кезинде балдарынан ажырап ошого сабыр кылды деген. Бир гана Фатименебиз биринчи пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам кайтыш болгон, Фатименебиз кыз катары ошо күйүттү көтөрүп сабыр кылган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бул ааламдан өтүү собу тескерисинче Фатименебизге жазылган. Түшүндүңүзбү даражасын? Калган балдары эрте кайтыш болуп, ага сабыр кылган собу пайгамбарыбыз саламга берилген, ал эми Фатименебизге пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бул дашоодон өтүп, ошого сабыр кылуу, улуу күйүткө сабыр кылуу күйүтү собу ажыры Фатименебизге жазылган. Фатименебиздин ажыр собу ушунчалык даражасы. Шариятта көңүл буруңуздар, шариятта. Ислам шариятыбызда. Оң кол эркек адам, сол кол аял заты болсо, баарыбыз мен дубамды ушинтип дуба кылам да. Бир кыздарыма Аллахым бир никеде жашат, аялым менен кийин каарыганда бактылуу болуп экөөбүздү бирге жаныбызда ал деп. Эркек аялы биринчи кайтыш болуп артында эркек калса эркек корголуп калат экен. Аталарыбыз муну жакшы билет. Кыздарына барып батканы мененчи күйөө алагандай, азыр күйөө алдар да кыйын болуп калды да, Кудай сактасын, ыйманы болбосо, ынсабы болбосо. А аял киши чубак устазы айткандай батып кетет экен. Кызынын барып небересин карап берип башка эркек адам кор эле болуп калат экен. Ошого жаш кезинде аялын уруп, аялынын ден соолугун кетирген эркек каарыганда өзү кор болуп калат. Кыздарына колу тийип урган эркек колу калтырап калат.
50'den ötpey kızın kızına kolu tiygen erkek iki ziyan tartat. Biri kolu kaltırap kalat. Kuday talam jaza öret. Beyişine sebepkir olgon kızın duruu atasın dep. Экинчиси кызы бактысыз болуп калат көп учурда. Оюн айта албай калат күйөсүнө. Жашоодо кыйналып жашап калат. Ошон үчүн маселе ушул болуп атат да Фатименебиз. Фатимени эгерде биз кыздуу болсок, жаштарыбыз же аталарыбыз, апаларыбыз, туугандарыңыздын бирөөсү кыздуу болсо, Фатима деп ат койдуруңуз. Фатима деген Хатиче деген аттар үйдө Амина деген. Амина пайгамбарыбыз болсон менисинин аты. Хатиче Peygamberin sosunun en süyüktü alğaçkı Cüvayının adı, Fatima kızının adı. Uşul atlar koyulunganı yüde gedeyçilik bolbayt deydi. Gedeyçilik degende materyal ne jaktar gözge körüngün konkret demez. Janağında ötme manide gedeyçilik jok. İmanın gedeyçiliği bolboyt, berekte payız getip kalbayt degen manide kende karasanız. Ata menen kızın ortasındağı süyünü mahabatta çı. Biz jaşoğuzun bardık ötkül turmuşta Gerek bolsa but kiyimin baylaganga çeyin biz Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem dülgü tutalabız da. Anткени эң үлгүлүү жашаган insan ошол болот. Кандай ата болуш керек? Кандай күйөө, кандай уул, өлкөнүн кандай баласы жараны болуш керек? Ошого чейин бизге Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem далил болуп берген экен да. Шариатта жанагын айтып атпадык, мен эстеп кеттим. Шариатта Erkek adam menen ayal kişi dedik. Ana men duamda aytam dedim go. Kudaydan soranam birge baktılığı jaşap, anan ayalım menen birge janımda al dep. Anткени ayal ketip kalsa erkek kıynalat. Erkek birinci ölüp kalsa ayal kişi özün eptep ketet ekin. Bırak bar okşoşpayt ekin da. Birge ушул birge gel ötkөндө окудук го. Ким Мадинанын жеринде кайтыш болсо, ким Маккада кайтыш болсо деп турабы. Ушундай дуа кылалы. Аллахым берекелүү өмүр бер, жакшы жашап. Ушундай анан картайганда Ушул Мадинада кайтыш болууну деп дуа кылыш керек. Неге дебейсиз бе? Ушул өтө маани бере турган жер. Маккада кайтыш болгон адамдагы Мадинада кайтыш болгондо ыйык жер. Пайгамбарлар айткан, кимдин мүмкүнчүлүгүндө болуп кайтыш боло алса, ушул эки шаарда кайтыш болсун дейт. Бул деген сөз ушул шаарга өзүн өзүн өлтүрүп эмес. Эми бая ооруп калганда белги болот го негизи. Башка болгондо картайып калганда деген сөз. Караңыз. Адамдар кыяматта тирилгенде хашыр деп коёт. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem şafaat kıla baştaydı. Şafaat degen ötkende aytты колдоо кылат дедик. Эң биринчи колдоо көрсөтүп şafaat кыла турган жер Мадина халкы болот. Биринчи Peygamberimiz Мадина халкына şafaat кылат. Ошон үчүн Мадинада кайтыш болгондун артыкчылыгы ушул. Кор болуп калат экен. Эми жанагы кеттик. Шариатта эркек адам аял киши. Караңыз. Эркек адам өлүп калса башка артында жууй турган эч ким жок болуп калса аялы жууса болот. Бирок жанагы шартты унутпаңыз. Башка жуй турган эркектерден эч ким жок болуп калса деп атабыз. Эми алыскы жерде жашап башка болуп калса, аялы жууса болот. Эмнеге? Күйөөсү өлгөндөн кийин аял киши 4 ай 10 күн өлгөндүн азасын, иддасын күтөт. 4 ай 10 күнгө чейин ошол мүмкүнчүлүк болсо, күйөөсүнүн үйүндө эч жака чыкпастан, эми кара кийини жок, кара кийине милгер күчүрдө адат болуп калган, эми жок деген кандай мындай бир кайгылыкты көрсөтүү үчүн, бирок милдеттүү түрдө кара деген маселе жок. Мындай аза күтүп 4 ай 10 күн отурат. Сулууланбайт, башка кылбайт. Мындай бир менин никем, менин бейишим, күйөөм кайтыш болду деген нерсени билгизет да. Анан кайын журту сен чык деп коолабыйса ал башка маселе Кудай сактасын. Бирок ошо күйөөсү кайтыш болгон үйдө күтүш керек. Демек 4 ай 10 күн бул никенин байланышы бар жууса болот деген сөз. Бирок аялы кайтыш болуп калса көңүл буруңуз, аялы өлүүсү менен эркек адам менен аялдын ортосунда нике автоматически үзүлөт. Демек автоматически үзүлүп калат. Эгерде баягы башкалар болсо эркек адамга жууганга уруксат берилбейт. Көргөнгө уруксат бул. Демек мындан эмне билебиз? Аял киши эркектин 100%'den 100 бир буюму ээлик кылып алган, кааласа ары калча, бери калча уруп, кааласа өлтүрүп кое турган бул Аллахтын аманаты. Аллахтын аманаты экенин ушундан билесиз, өлүп калуусу менен ага караш денесин арам болуп калат. Бул болсо бирге жашаган, 4-5 балалы болгон, башка болгон, бирок нике үзүлүп атат эми. Арам деп айтпайбыз, бирок нике үзүлүп атат. Кыяматта кайра биригет. Бирок ошондо аялын эркек адам жуй албайт дедик, аялдар кирип жууш керек. Бирок биз сөз кылып аткан берекелүү Аллахым ыраазы болсун, шафааты болсун, жакшылыгы болсун. Фатима энебиз анын денесин түрүүдө эч ким көрбөш керек, кайтыш болгондо эч ким көрбөш керек. Пайгамбар сол салам буйурган үчүн ал денесин бир гана Али радыаллаху кирип жууган. Али радыаллаху кирип жууган.
Ушундай даража болгондо карасаңыз, пайгамбар сал салам досторун кыйнаган жок. А биздин жашоодо кыздарды кыйнап коюп атат. Ошон үчүн муну акыркы убакта сабактарга көп кошуп атканым, биздин кыздар намыстуу болбосо келечегибиз. Биз экономиканы сүйлөйбүз. Керек экономика. Башканы сүйлөйбүз, бирок биринчи маани бере турган биздин балдарыбыз менен кыздарыбыз. Эң чоң инвестиция көңүл бура турган балдарыбыз менен кыздарыбыз. Болуптур, диний кантип тарбиялайбыз? Суроо, тоого терин өтөлүп, умрадан баргандан кийин ата-энелерим даватты өтө жакшы амал, үй таалим деген бар. Үй таалим тирилиш керек. Таалим деген ошол араб тилинен таалим деген эле алынган сөз, таалим, сабак өтүү. Кандай? Шейх Закария Кандахлауи, Мухаммед Юсуф Кандахлауи, хаят сахабалардын өмүр баян дегени бар, азыр кыргызча, орусча чыгып калды. Хадистер бар. Имам Нававидин жанагындай да эме деген китептери бар. Риядус Солихин, момундардын бакчасы деген бар. Имам Гозалидин жүрөктүн ачкычтары деген китеп бар, Мукашафатул Кулуб деп. Ошону, ошондой китептерден муфтияттын басмасы болсун сөзсүз. Анткени агымдар дагы көп, Кудай сактасын. Ошондой китепти алыңыз, апа, сиздерден апаларым, эжелерим суранчы, бизден да ар бирибизден. Күнүгө бир кечинде убакытты болжоңуз. Мисалы 8-деби, 9-дабы балдар эс алат да, жарым саат. Мейли жарым саат болбосо 15 мүнөт. Жеңем, сиз кыздарыңыз, балдар ушундай тегерек болуп отурасыз дагы, өзүңүз баштап окуп бериңиз китепти. Анан чаптагы чыгып коесуз. Бүгүн ушул окуйбуз. Хадис келсе, хадис үч жолу окуйсуз, башкасын бир жолу, бирок түшүнүксүз жерлери болсо, ошону биз алымдардан сурайбыз деп, ошентип окуңуз, токтотпоңуз. Эртең жеңем окусун, кийин чоң кыздарыңыз окусун. Бул үй таалимдин берекетичи, Кудайдан нур түшөт үйдө хадис окулуп аткан үчүн. Ушуга амал кылабыз, даярбыз буюрса. Эмнеге дегенде, бул эмнеге бул? Мунун эмнеге биз муну айтып атабыз? Муну айтыштан максат үйгө берекет кут түшсүн. Хадис окулунган үйдө жакшылык түшсүн деген сөз. Жакшылык түшсүн, анан сиздин кыздарыңызгачы, кыздарым андай бол, дигиндей бол дегенге муктаж эмеспиз. Жаш бала губка сыяктуу экен, бүт нерсени сиңирип алат экен. Хадис окулуна берип, окулуна берип, окулуна берип, акыры жанагылардын жүрөгүнө сиңип кетет. Жанагылардын жүрөгүнө сиңип кетет. Ошондой мына таалимдин бир пайдасын айтып берейин. Бир күнү ошондой таалимде чоңойгон бала мечитте отурса бир чоң аалым келип калыптыр. Анан чоң аалым келип, эми ошол Пакистан, Индия, му арабтарда илгерки заманда бойро деп коет, жанагындай камыштан жасалган нерсени астыга салат. Бизде Египетте да бар. Анан аалым өзү билбей калыптыр да, катуу ойлонуп кетиптир да, анан камыш деметип, чукулап, тишин чукулап башка кылып отурган экен, эми таза жерин алып. Отурганда жанагы жаш бала келип, бешиктен бери чыга элек 5-6 жаштагы бала келип айтыптыр. Баланча аба дептир. Аке, ага, сиз ушул туура эмес кылып аткан жоксузбу? Сизден сурайынчы, ушул болобу? Эмне нерсе? Муну адамдар камышты мечитке деп алып келген го, сиз мечитке алып келген нерсе менен башка нерсени пайдаланып атпайсыз деп, таалимдин берекетинен адамдын акысын түшүнгөн да жаш балачы. Ага ким анчалык акыл үйрөтөт? Бул ошол хадистин берекети. Бисмилла. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам дейт, ошол моундай отур мажилиске отурганда, мажилистин ар бир отурган адамдын акысын толук берет эле насибин дейт. Толук берет эле дейт. Ошол жерде отурган адамдар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам өткөн айкөл, берешен, жомарт, көкүрөгү кенен адамды көрбөйт эле дейт. Ушундай берекелүү отурат эле дейт. Берекелүү отурат эле дейт. Эгерде адамдардын бирөө келип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын жанында отурса дейт, келип сүйлөшүп сөз айтса, ошол адам туруп кеткенге, туруп кетмейинче пайгамбар салам анын сөзүн бөлүп туруп кетпейт эле дейт. Акысын толук берет эле деген ушул да. Берки адам сөзүн бүтүрүп, муктаждыгын бүтүрүп кетмейинче туруп кетпейт эле дейт. Бир гана диний зарылдык болуп калса, бир тууганы менин зарыл ишим турат, мага уруксат бересиңби деп келген адамдан уруксат сурап туруп анан кетет эле дейт да. Бул кандай кулк мүнөз? Караңызчы мындай. Эмне деген кулк мүнөз бул? Анан эч кимди, эч бир бирөө тирүү жанды дейт, жаман көргөн нерсесин бетке салбайт эле дейт. Бирөө келсе, жаман көргөн нерсесин бетке салып, корстук, орой менен мамиле кылбайт эле деп атат да. А бүгүнкү күндөчү жаман нерсе биякта турсун, жок нерсесин бетке кармап, айыбын чукуган заман болуп калды да, Кудай сактасын. Соц тармак мусор болуп калды, таштанды болуп калды. Чубакстанды айтат, Турциянын бир жеринде жанагы эми европалашып кеткен жер окшойт да, көпүрө бар экен, көпүрөдө сүйгөн сүйгөнүнө жетпей калса ошол жерден өзүн таштап, мен сүйүүнүн курбанымын деп тутамас деген ыры чыгып кеткен илгери бир мода болуп. Мен бала кезде мектепте болчумун. Ал ырдын мааниси өтө жаман да, мен сүйгөнүмө жетпей калдым, бүгүн таңга чейин өзүмдү өлтүрөм деп. Анан
Ошонтип көпүрөдөн өздөрүн таштап суу этип көп болгон. Анан аны жаңылыктарга чыгарып ишкен. Ушундай. Анан өзү жаңылыктычы карап чыгарбасачы, мо соц тармакты иргеп карабаса, бул адамдарга аябай таасир этип коёт экен да. Өзү бир эки адам өзүн таштаса, жаңылыкка чыккандан аябай көбөйүп кеттир өзүн таштаганда. Сүйгөн кызы таштап кетсе, жигитине жетпесе эле барып жанын таштаганда. Анан ошол жердин жергиликтүү аксакалдары чогулуп, машвара кеңешме өткөрүп, анан мамлекетке кат жолдоп, ошол жердин жергиликтүү бийлигине ушул жаңылыкты чыгарбаса деген экен. Жаңылык токтотору менен жанагы өзүн жанын кыйгандар аябай көпкө эсептеп азайып турду. Карасаңыз, балдарыбызды соц тармактардын зыяндарынан сакташыбыз керек экен да. Мен амал кылган нерсе ошонунча силерге таасирдүү болот деп ойлоймун. Ар бир атене үйгө барганда кыздарыбызга өз колубуз менен китеп текче жасап беришибиз керек. Мен кыздарымдын бөлмөсүндө сонун китеп текче сонун кылып жасап бердим атайын. Ошого аракет кылышыбыз керек. Китеп текчеге. Неге дегенде соц тармакты пайдалуу кылып калган жагында биз өзүбүз аларды айлантуу менен китепке сүйдүрүп, ушундай үй таалимин өтүп башка нерсе менен кармап калбасак, бул соц тармак азыр жаман болуп отурат. Япония кээ бир мамлекетте виртуалдуу эмир дейт, бул Америка башка да азыр өтө катуу күч алып баратат, Даджалдын сыноолорунун бири. Адамдар моу сиз менен биз көзгө көрүнүп турган нерсе менен мамилени бүтүрүп коюп, виртуалдуу эмир оюндун ар жагында аалам лифтроды дейт, ошол жанагындай мындай бир фантазиялык ааламда адамдар менен нике куруп, нике кылып жашап атышат. Робот акча төлөйт, ошол жактан бирөө баланча атын тандайт, түсүн тандайт, ошого калыңын которуп, ошо менен жашап атат. Ошого кетип атабыз биз. Элестетсеңиз бул каяка алып барып атат да булчу. Баягы Даджалдын оюну да. Эгер Даджал кудаймын деген Даджал келип калса, анын оң колунда ушундай бир жагында от болот, бир жагында суу болот. Суусуна бейишине чакырса барбагыла көзүңөрдү алдап коёт бул. Көз боемочулукта от болгон жагына киргиле, кире турган болсоңор ошол бейиш болот дейт. Азыр жаман кылып атат биздин жаштарыбыздын мээсин алып коюп атат, кудай сактасын. Караңыз. Бирөө жаман көргөн нерсени кылбайт эле дейт. Анан бирөө ага кастык, душмандык кылса, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга душмандыкты душмандык менен каршы албайт эле дейт. Балким кечирип, ошол нерсеге көңүл бурбайт эле. Качан берки адам чегинен ашып кетмейинче дейт. Кечирим маселеси да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга ооруп калган адамдарды зыярат кылып турат эле дейт. Ооруп калган адамдардан кабар алат эле дейт. Шариятыбызда ооруп калган адамды кабар алуунун адеби жазылган бир томдук. Ошондо айтат көңүл бурбаңыз. Арабчасы иядатул марид дейт. Бул деген мындай экен да. Оорулууну бир ирет эле кабар алып зыярат кылып койсо, бул зыярат деп саналбайт экен. Анткени араб тилинде ада яудудан чыгып атат. Бир канча убакыт барып зыярат кылыш керек экен оорусунан айыкканга чейин. Карасаңыз оорусунан айыкканга чейин бир канча ирет зыярат кылыш керек экен. Абу Бакрдын жасасы Рози деген чоң аалым болгон Ханафи мазхабта. Ошол кишинин шакирти ооруп калыптыр, 100 күн ооруптур да катуу. 100 күн ооруганда 60 күн зыяратка барып, 40 күн зыяратка келбей калган экен. Анда дагы сабак менен алек болуп, калган 40 күнүндө кат жазып жөнөтүптүр. Ошол калган бара албай калган зыяратка бара албай калган күнүмдө капа болбой мени үзүр кылып кечирип кой деп катын жөнөткөн экен. Ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам мади вахлагыда биз айттык умрадан баргандан туугандарыбыз менен болгон карым катнаштарды бекемдейбиз деп. Ва юхиббул масакин мискиндерди жакшы көрөт эле бечара мискиндерди. Алар менен бирге отурат эле дейт. Ва яшкаду жаназахум анан алардын эң кедей кембагалдардын жаназасын барып өзү окуп баштап берет эле дейт. Кедей кембагалдар көчөдө кароосуз калгандарды дейт. Анан кедей адамды кедейдигин, кедейчилигин бетине коюп уяткарбайт эле дейт. Кедей адамдын кедейчилигин бетке кармап уяткарбайт эле. А Кыргызстаныбызда бардык жерде эмес, кээ бир жеринде атене менен отурганда сөздү кээде улуу балага берилбей, атене багып аткан бай балага сөз берилип, улуу бала кедей болгон үчүн сөз сүйлөй албай эле калып атат. Бүгүнүмдүк жашоо. Улуу адам сүйлөш керек эле болот. Жок, ал төрдө отурбай эле босого жакта отуруп калып атат да, кээде ошондой үйлөрдү көрүп калдык да. Барат, барса акча таап аткан товарман баласы келип, ошол бадылдап, бакылдап сөздүн баарын ошол сүйлөйт. Акча менен бүтпөйт экен да маселенин бардыгы. Бай болсо өзүнө бай, ал атенени багыш милдет. Шарият түшүнчөлүк айтат, атени картайып калганда дейт, белден күчү кетип калганда. Эркек балдары жок болуп, жалаң кыздары болсо, кыз бала турмушка чыкса дагы, атенеси муктаж болуп атса, ошол кыз бала үчүн атенесин багыш милдет болот дейт. Демек Кудайдан
Мындай түшүнүгү кенен деринде бар күйөө бала сураш керек экен да. Күйөө бала көп нерсени чечип коёт экен да. Бир күнү ынсабы болсо айтат да, атенеңди карашалы депчи. Бир күнү бир бала, бирөөнүн күйөө баласы экен, кызы менен үйдө отурат да анан атенесин, кайната кайненесин жаман көрөт экен да. Өз кайната кайненеси деле көп келбейт экен, анан бир күнү кыздардын үйүнө ошол кайната кайненеси келип калыптыр ошол күйөө баланын үйүнө. Келип калса атайылап эле мындай кызыл камчы экен аялын урат экен да, ачпайсың дейт экен, тешиктин көзөнөгүнөн көрүп туруп ачпайсың атенеңе дейт экен. Атенеси тыкылдатып атат, тыкылдатып атат, тыкылдатып атат. Байкуш кыз ортодо жана чабалекей барго, бияка бир учуп, бияка бир учуп, жаны чыгып кетейин деп чабалекей сыяктуу эшикти барып ачайын десе күйөөсү бул жерде уруксат бербей эметип атат, салайм деп атат. Карасаң эки оттун ортосунда калган. Ачпайын десе атенеси мындай өтө кыйын да кыз үчүн атене. Кыз эле эскерет экен да атенен алысында жүргөндө. Эркек балдар модурабаш болот экен өзү. Эстейт, бирок кыз кишидей эмес да, сөз менен эстеп коет анда да. А кыз жүрөк менен эстейт экен. Ошентип кыйналып атканда жанагы балага Кудай Таала мунсап бериптир да, өзү барып ачыптыр да атенеси кайната кайны кечирим сурап. Эмнеге десе эртең мен да картайам, картайып барганда менин эшигимди ача турган кыздар болот турбайбы деген экен да. Эртең мен картайып барганда менин эшигимди ача турган кыз болот турбайбы деп Алла Таала сабак кылып көрсөткөн экен да. Ошон үчүн эртең биз аталар өзгөчө жашатылар. Өзүбүздүн эшик ачып тазалап ала турган кыздарыбызга азыртадан кам көрүш керек экен да. Азыртадан кыз киши конок экен. Конок турмушка 20 жашта, 22 жашта, 25 жашта кетет. Болду учуп кетет. Ошол учурга чейин, учурганга чейин жакшы бир батаны берип, айландырып, эс алдырып калыш керек экен да. Пайгамбарыбыз ушундай болгон, вала яхабу малика ли мулкихи дейт. Бир падышанын падышачылыгы үчүн мүнтүйүп сүрдөп кала турган жан болгон эмес дейт. Падыша болсоң өзүңө падыша. Падышачылык урматыңды коем, бирок сөздөн калып, сүрдөп, жагалданып, патхалимдик кылып, мактап жок нерсесин бетин айтып. Андай эмес эле дейт. Андай эмес эле. Падышачылык урматын жайына коет эле, бирок падыша болгон үчүн эле сүрдөп сөздөн калып калат эмес эле дейт. Падышалар андан сүртөйт эле керек болсо. Юазиму ниъмата ва ин каллат дейт. Бизге ушул жери керек бүгүнкү күндө. Ла язму мин шайэн дейт. Караңызчы, ушул сабак бүгүнкү сабакта ушул өтө керек да. Кудайдын берген ниъмат дейт. Ниъмат деген жакшылык деген сөз, Кудайдын сыйы. Кудайдын берген сыйын, жакшылыгын, ниъматын кичинекей дебейт эле дейт. Биринчиден кичинекей дебейт эле, майда санабайт эле. Кичинекей ниямат болсо дагы ошону чоң көрөт эле дейт. Кичинекей болсо да ошону чоң көрөт эле дейт. Пайгамбарыбыз сол сынам айтат да, жашоодо нааразычылык көбөйүп баратса, нааразычылыгыңыз көбөйүп баратса, анда өзүңүздөн чоңго эмес, өзүңүздөн ылдыйга караңыз дейт. Өзүңүздөн ылдыйга караңыз дейт. Футбол чөйрөсүндө Зинадин Зидан деген түбү алжирлик болот, Францияда ойногон бир атактуу жылдыз болгон мусулман. Ошонун бир сөзү бар да тарыхта калган. Мен дейт футболду жаңы ойноп баштаганда, клубдун карьерасын түзүп атканда жаңы бутсум жок эле дейт. Жыртылган бутсулар, бут кийим бар эле дейт. Эмне кылаарымды билбей ушинтип эметтим, менин жаныма буту жок эки адам өтүп калды дейт. Анын буту жок турбайбы, менин бутум бар турбайбы дейт эле дегендей да, бул спорт чөйрөсүнөн. Ошол сыяктуу карасаңыздар кандай нерсе бар да, өзүңүздүн жашоодогу абалыңызга нааразы болуп баратсаңыз анда ылдыйкыны караш керек экен да. Элестетиңиз, эч нерсеси жок адам, ошондо Кудай Таала шүгүр дейт. Ошого адам жакшы сооп иштердечи амалда, илимде жогорусун караш керек экен. А мисалы да, биз апа быйыл келип уже куранга көзүңүз ачылды да туурабы апаларым? Кээ бир өлкөлөрдүн апалары келип куранды шытыратып 2-3 ирет куран хатым кылгандар бар. Демек сиз өзүңүзгө сабак алышыңыз керек, мен барып илим окушум керек деп илимди жогору жакта караш керек. Баланча түнү таажит уктабай окуп атат, мен уктап калып атам, таажит окушум керек дешиңиз керек. Ал эми байлыктан башка да ылдыйды караш керек. Бул деген сөз токтоп калыш керек деген сөз, адам аракет кылыш керек, бирок канаат кылыш үчүн ылдыйды караш керек болот экен да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям кичинекей жакшылыкты кичинекей деп майда санабайт эле, ошонун өзүн чоң көрөт эле кичинекей жакшылык дейт. Жакшылыкты пенде шүгүр менен кармап калат экен да. Шүгүр кылбаса бул келген эме жакшылык кайра эле кетип калат экен, Кудай Таалачы алып коет экен. Кудай берген жакшылыктын эч кимисин жек көрүп жаман көрбөйт эле дейт. Аллага шүгүр, кыргыздарда нандын күкүмүн кадырлы ошондо моу хадистен калган. Нандын күкүмүн кадырлайбыз аябай, ошол эң туура.
Nandın hükümün kadırlığı, kiçinekeyi bolsa dağı, oşol nematta kadırlığı olup sanaladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem deyip, tamakta hiç kaçan ayıp da ayıpkan emez, tamağın tuzu gen bolup kaltırmınday deyip eytili. Apetiti, tabiti bolsa tamakta jeytili, eğer de apetiti bol bolsa, je ayıp bolup kalsa betin aytpastan, bugün menin tabitim jok bolup atat dep kan aytatılı deydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem koşundan naksın saktaytili, gelgen konuğun sıylaytili deydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem köp uçurda adamdarga jılmayıp jüretili deydi. Kebir adamdar bar, kabağınan kar jaap kalgan bolup da, үй бүлөсүнө бала чакасы эмнеге? Пайгамбарыбыз пайгамбарчылык мээнет башында жүгү, бүткүл адамзаттын жүгү болуп турса да жылмайуудан тыйбайт эле дейт. Жылмай бул садака экен да. Жылмай үйрөнүш керек. Бизге билинет ошол. Азыр бирок Кыргызстан Аллага шүгүр жылмайып калды. Бизгеч ата билинет эле деп, сиз деле көпкө чыгып жүрөсүз сырттан билесиз да. Эми бая 5 кол тең эмес, мен арабтарды жакшы дегим келип аткан жок. Ар биринин өзүнүн Кудайга жаккан жакшылыктары бар. Ар биринин өзүнүн Кудайга жаккан кемчиликтери бар. Эми араб чөйрөсү ошондой экен, мына биз окуп аткан Египеттечи. Күнүгө 50 риал, 50 жунайда, жунай дегениңиз канча болуп калат? 3тен болгондо 150 болуп калат экен. Эртеден кечке шундай иштейт 150 сом алат да, 200 сом алат. Бирок өтүп баратып, баягындай ломдорун, балтасын, башкасын коюп күтүп турат да. Анан өтүп баратып, кайфа халук, абалың кандай дейсиң, альхамдулилла деп күлүп турат да. Анан ошондой окуп жүрө берип, баягы менталитетке көнө баштаптырбыз да, күлгөн нерсени көрөбүз да. Кудайга шүгүр, Египеттен биз мас адамды көрбөдүк. Кудайга шүгүр, мен ошого сүйүнөм, балдарым мас адам көрбөй чоңойду да. Анан Чубакстан кайтыш болгондон кийин барып сабага түш керек болуп калды, даават кылыш керек болуп калды Кудайдын жардамы менен. Барганда кыздарым көчөдөн бир масты көрүп алып, таң калып сурады да, ата, бул ким? Бул фокусникпи деп. Ханифа чоң кыз ошентип сурады да. Мас адам көрбөй чоңойсо экен деп дубалыш керек. Балдарыбыз мастарды көрбөй чоңойсо экен депчи. Анан адамдар күлүп турат, Түркиянын аэропортуна Стамбул келгенде уже кабактар, адамдардын кабактарына эметип калган. Кар жаап баштап калган да. Вроде бы кийингенин көрсөңүзчү, көйнөк эң брендтин көйнөгү башка, бирок негедир бир күйүт бар да ошол адам, мындай бир жай баракат, мындай кабагын ачып жүргөн адам жок да. Дүйнөнүн кам пикир ошол адамдын башына түшүп калгандай да бүт. Мурда Кыргызстанга кет. Жок, азыр Кудайга шүгүр, Кыргызстанга барган Манас аэропортунан мындай кабак ачылып, Кудайга шүгүр, ушул ачылып бара жатат да. Аллага шүгүр. Эми кээде ошондой экен да, өзүңүздү бир байкасаңыз, вроде бы Кудайга шүгүр бар, бирок дагы деле бир мындай дүйнөнүн бир кам пикири катуу болуп кеткен да, аябайчы. Керек, бирок анчалык эмес да. Анан ошентип көргө чейин, кабырга чейин кабак түйүп өтүп кетсе, качан кабагыбыз жазылат андан? Итте кабырга түшкөндөн баштап адам мүшкүлгө түшө баштайт. Жок дегенде жашоодо жакшы күндөрдө кабакты жазып жүргөнгө дагы жетпейт экен да, тырыш азыраак болот экен. Ошону айтып атат. Көбүнчө адамдарга жылмайып эметет эле, анан адамдар мо жылмайып күлүп мамиле кылат эле дейт. Пайгамбарыбыз, караңыз эми ушул жери, Пайгамбарыбыз саламдын ар бир убактысы, мүнөтү, секундасы Алла Тааланын амалынан болгон бөлөк иштерге иштетилбейт эле дейт. Жашоодогу зарыл нерсеге, анан Алланын ыраазычылыгындагы болгон амалга иштетет эле дейт. Азрет Умар радиллаху айтат, мен силерди бош жүргөнүңөрдү жактырбаймын, урушамын дейт. Кимди бош көрсөм, могу таягым ошого сабак болот дейт. Ал баатыр болгон да. Же акыреттин ишин кылбаса, же бул дүйнөнүн ишин кылбаса, бош жүргөн адамды ушул таягым ага сабак болот деген. Карасаңыз, убактыны пайдалуу нерсеге жумшоот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга эки иш тапшырылса, ушуну тандаңыз деп тандоо ыктыяры берилсе, эң жеңилин тандайт эле дейт. Караңызчы. Пайгамбар башы менен күчү жетет эле ал киши. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям билесизби, саумул усол дейт. Күндү түнгө, түндү күнгө улап орозо туткан. Оозун ачпастан. Анан сахабалардан бирөөгө туураганда пайгамбарыбыз келип кабар жетип айткан. Силер мендей эмессиңер. Силер күндүзгү гана күндө орозо туткула, түнкүсүн оозуңарды ачкыла. Эмнеге дегенде, фа иннама ютуимунуллаху ва юскини. Аллах мага өзү тамак берип, муну хадистин түшүндүрмөсү бар. Өзү мени суусундук берип турат дейт. Бул дегени жана периште сыяктуу даражага чыкканда зикир менен поштуланган карды тоёт деген сөз да. Силер мендей эмессиңер деген. Бирок ошондой улуу заттагы эки ыктыяр бир иш тапшырылса, эң жеңилин тандайт эле. Жашоосун кыйындатпайт эле дейт. Жашоосун кыйындаткандын бири ушул, умрадан баргандай милдеттүү түрдө койсо иш керек деген жашоону кыйындатууга келет. Же Алла ыраазы болсун агабыз айткандай, бизде ушундай үрп адат болуп кеткен дейт, умрага барайын дегенде бардык айылын чыгырып тамак аш берүү дейт. Анда акчаңыз ошого эле кетип калат экен да. Анда сиз жашоону кыйындатып атпайсыз, сиз умраны кыйындатып атасыз. Анан
Geçe şu balista varıp kalıp Abdualeke degen bar joluk basak aytat. Деги бала аякты казармандыктын деди, ким деди билбедин. Ушул кандай болот деп сурады да. Бизде дейт, кичи умрага барбагыла деп айтат дейт. Неге десе, кичи умра, кичи ажылык умра. Умрага барсаңар ажы милдет болуп калат. Ушундай түшүнүк укпадыңыздар беле? Ушундай, ушундай бар, ушул кандай болот? Жок, андай эмес. Ант муну каяктан чыгарып алдыңар? Далил барбы? Бир Курандан, Сүннөттөн, алымдардын сөзүнөн, масхаптан? Жок. Ошон үчүн антип кыйындаштырбашыбыз керек. Жөнөкөй, жөнөкөй. Кудайга шүгүр биздин президентибиз да сонун жарлык чыгарды. Өлүм житимде ысырапкорчулукка жол бербейли деп. Канча жаман көрүндүк молдо чөйрөсү. Силер атаңарды жаман көрөсүңөр, апаңарды жаман көрөсүңөр, өлтүрүп койсоңор, эртең барып коюп коесуңар. Ошончолук кыйын экенсиз. Ошончолук кыргызчылыкка күйөт экенсиз. Көзү тирүүдө аяк тилеңиз. Ошондоп сүйлөп аткандарчы соц тармакка акылдуу болуп, бул молдолор араб кулу болуп кеткен, булар атенесин эртеп эле кутулгусу келет, эртеп барып көмүп салат, чыгым чыгарбайт деп сүйлөп аткан адамдар сурайлычы өздөрүнө барып. Урматтуу апа, урматтуу эже, урматтагы ушул сөз сүйлөп аткан сиз. Тирүүлүгүңүздө апаңызга жакшы 5 мант кийин кийгиздиңиз беле? Өзү китайский көйнөк алып келип берген. Жумуш деп кабар алган эмес. Анан бизге акыл үйрөтөсүзбү? Бизге акыл үйрөтөсүзбү? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: Өлүктүн маркумдун урматы эртерээк жерге коюу дейт. Мына мен өзүм көлдөнмүн. Көлдө мурда өлүктөр көмүлбөйчү. Же Кудай сактасын 3-4 күн боз үйдө сасып калат эле. Маселе эрте кеч андан кутулууда эмес. Дене муздап калса жаназа түшпөй калыш коркунучу бар. Мен билем ошону боз үйдө 3-4 күн турабыт дамылам. 3-4 күн жатат эле. Адамдар ошол боз үйдү тигип коюп ошол жака көңүл айтып арак ичет эле. Буякта маркум соопко муктаж болуп, айланайындар. Мени же бул дүйнө эмес, акыретте эмес, ортодо арасатта калтырдыңар. Өлүктүн урматын көрсөтүп, дия калып барылачы деп сүйлөп атса биз уга албайбыз да. Арак менен көңүл айтат эле да. Мен көргөм ошону бала көзүн катары. Ошону ошону эми биз ошону кылышыбыз керек. Адамдарга түшүнбөйсүз, ошентип айткандар бар да. Мен чоң энем кайтыш болду эле. Чоң энем кайтыш болгондо ошентип өтсөк, ошентип айыл душман душман жаныңыздан эле чыгат экен өзү. Алыстан издебеңиз да. Дагы жакшы атыбызды эскербеп тур, бирок ошентип жазыптыр. Мен зыярат кылайын дедим эле, эрте көмүп коюштур деген типтин кыйын экенсиз көздүрүүсүндө жакшылык кылыңыз. Өлгөндөн кийинчи эс кайран досум, апам, бул жомок, бул элге жагына турган сөз. Кыйынсызбы? Кийгизе турган кийимиңизди түрүсүндө кийгизиңиз. Кыйынсызбы? Сое турган малыңызды күтүрөтүп, согум кылып кышка даярдап коюңуз. Өлгөндөй мактанбаңыз. Кече жакында бирөө кайтыш болуп кетиптир. Чоң эле бирөө Куран жаттаган. Чоң эле бирөө кайтыш болуп кетти. Туугандары көз түрүсүндө карап аттыр. Өлгөндөйүн ыйлап коюптур да. Ошон үчүн бир тууганыңыз астыңызга келдиби? Сураныч. Мына биз моуну жөн эле окуп аткан жокпуз. Окудук, жаптык, кеттик, жөн эле угуп койдук. Жок. Амал кылыш үчүн окуп атабыз биз. Тууганыңыз муктаж болуп турсачы, бүт нерсени жыйыштырып барып туруп жардам бериш керек. Ушул маселеде кечээки окуяда туугандар карашпай койгон экен. Аке, мени каратыңызчы, мага дүйнө караңгылашып баратат дептир да. Аке, мени караңыз, мени карашып койгулачы, мен дүйнө караңгы болуп баратат мага. Мен жашагым келбей жатат деп суранган экен да. А көнүм ушу баяк атат деп. Жалалабаттан бир досум бар, Жалалабатта 3-4 жаш чоң. Гербен деген жер бар, билесиздер да. Бир жакшы дос агам бар, аябай жакшы Кудай үчүн катташабыз. Ошол ушинтип айтат да, тың бала болгон экен. Тың бала көз тирүү эле болгон эмес, болгон. Анан тың бала бул мыкты чыккан экен да, Гербенде 2-3 этаждык эме кылган экен. Магазин курган экен. Анан эми записьтер кетип атат, мен кагаз куруп айтайын. Башка улуттардан бирөө келип сыйкырлап койгон экен. Сыйкыр күчөп, көр албастын айынат. Муну жазып магазинге таштап коюп, мунун баардыгын эмне кылат? Дүйнөдө менден озуп кетпесин деп караңчы. Бирөөнү сыйкырлап атабыз да, атың өчкөр акча үчүн. Анан бул бала айтат, мен атенесинин колун атенесин карай турган бала да, мен Жалалабатка кирери менен дейт. Жашагым келбейт, жүрөгүм сыгылып, өзүндө өлтүргүм келип, только жатат экен барганда. Анан эне деген эне экен да, адам кыйналганда атенеси гана түшүнөт экен. Тууганы деле түшүнбөй калат экен да. Бишкекте тууганы бар экен, анан аялынын сөзүнө кирип, жанагы айтат, сен жөн эле ант корлонуп иштегиң келбей жатасың деп. Анан байкесине келип айтып, байке, мен сыгылып атам, мен жашай албай атам. Мен кирем, ушу Жалалабаттан чыкса, мен көз менен көрдүм да ошону. Кадимкидей жашап калат да, мындай бодрый болуп. Байкес түшүнбөйт экен. Бир күн ошентип Кудай сактасын эртерээк ойгонуп, инисин карап калбаса, акыбал жаман болот да.
Ошон үчүн үйлөнүп алгандан кийинчи аялыбызды бөлүү деген сөз жок. Аял биздин аялдарыбыз Аллах ыраазы болсун сыйын сакташ керек, бирок туугандардын ортосунда мамилеге киришпеш керек. Туурабы? Тууган үйлөнгөнгө чейин бир эненин жатында жашаган болгон. Анан бүгүн келип туруп эле анан туугандардын ортосунда чок сала турган ким бул? Мына мен өзүмдүн келинчегимди айттым, андай эмес, бирок мындай өзүмдү баягы курбанчылыкка салып айтайын. Мен келинчегимди сыйлайм, Кудай үчүн жакшы көрөм. Ал мен сыйлайт, жашоодо экөөбүз үйлөнгөндөн баштап бири-бирибизди сиз дегенбиз. Бизде көлдө эле сен дей берет. Ошону барып-барып өтүш керек сиз дегенгечи жакшы. Анан мамиледе жок дегенде. Айтор бири сиздей сыйлайбыз колдон келишчи, бирок мен сабак катарында да. Мисалы мен өз иним бар, үч карындашым бар, айтышым керек туугандардын мамилесине кийлигишпеген. Анткени тууган калат. Сиз да керексиз жашоодо, тууган да керек. Ошентип тууганынын келинчегинин тилине кирип, тууганын каратпай атат да. Туугандарды тирүүлүгүндө карабагандайынчы өлүп калгандай, ой боорум эле деп соцтармакка жазып, бул рия бул, эл көрсүн болот бул. Туугандар бул жөн эле эл көрсүн болот. Көзү тирүү кезде сыйлаш керек жедире турган нерсени. Чубак устаз айтат эле го. Чубак устаз айтат эле. Мен апама уккансыздар кошунусун. Апама Жалалабадка барып калганда мага дейт, кызыксыз дейт. Апам бирок кошунаны айтып, баланчаны айтып, айылдын турмушунду айтса дейт, түн бир окуумга чейин отурат. Атам айтты, ушусун, ушул сөздү угушсага кызыкпы деп таң калат эле дейт. Атам жок, кызык эмес, бирок мен энем менен отуруш кызык дейт элем дейт. Табииндерден болгон, мен атын унутуп калдым, өткөндө Садык Астаз айтты зыярат кылып барганда. Эненин урматы боюнча. Бир табиин, табиин деген сахабаларды көргөндөр, кийинки экинчи поколение. Пайгамбар салламды көргөн жок, бирок сахабаларды көргөн. Бейиш менен сүйүнчүлөнгөн табиин түшүндө шафаат келип. Ошол адам энесине урмат кылып бейиш менен сүйүнчүлөнгөн экен да түшүндө. Жакшы түш көрүп. Кандай? Жалгыз энеси болгон экен, энесин ошентип бакканда мындай кылчу экен да караңыз. Энесине кирип, энесинин бетин тик карабай, башын ылдый кылып, акырын тамакты майдалап берчү экен. Анан кулагы менен укчу экен да энеси чап, чап деп чайнап, чайнап бүткөнүн божомолдоп анан кайра ошентип берип турчу экен. Эмне сөз сүйлөсө дагы ооба, ооба, ооба деп чыкчу экен. Чыккандан кийин анан үй бүлөсү аялынан, кыздарынан, балдарынан сурачу экен да, апам мага эмне деди деп. Эмнеге дегенде апамды жок деп бир сөзүн эметип тозоктук болуп калбайын деп ошентип деди эле да мындай кылып. Увайс атын жазып алыңыздар апаларым, жазып аткандар. Увайс ал Кораний деген эме болгон. Таби Увайс. Увайс деген табиин болгон. Ошол киши Азрет Али радиллаху барып Йемен мамлекетине неме кылган, исламга чакырган. Пайгамбар исламдын көзү тирүү кезинде исламды кабыл алган. Карасаңыз адам ол жер жакшы түшүнүңүз. Барып бул Йемендин Меккеге келип, Мадинага келип, пайгамбар исламга жолугуп, иман келтирип, сахаба болуш даражасына жетиш керек болчу бул киши. Бирок карып калган энесин багып пайгамбар исламга бара алган эмес. Элестетсеңиз, пайгамбар исламга бирөө келген, Алланын жолуна динди коргош үчүн чыгайын дегенде атенең тирүүбү деген тирүү дегенде фафихима фажахид атеңдериңдин ыраазычылыгына ал ошол чоң согуш болот деген. Карасаңыз анан жана Уэсинин Курани энесин бешикке салып баккан экен да. Энеси ушундай картайып калган, бешикке салып багып шунчалык энесинде жакшылык кылган себептен энеси ушундай бата берчү экен. Пайгамбарыбыз салам Мадинада бул ааламдан өтөрдө Азрет Аббакырга өзүнүн чапанын таштап аажылыкта ушундай бою сыпатын толук айткан пайгамбар салам. Көргөн эмес бирок. Жебирил пешти айтып турган ушундай сыпат бою ушундай, ушундай өң ушундай, ошол адамга ушул менин чапанымды келгенде кийгизгин деген. Аббакыр радиллаху убагында болгон эмес, ал киши Умар радиллаху калтырып тапшырган. Умар радиллаху убагында издеп барып ошол адамга кийгизген. Энеге урмат кылуу карасаңыз, динибиздеги баалыктар, ата эне көзү тирүүсүндө анан сыйлабагандан көзөткөндөй ии деген кереги жок ал ии буйдун. Астагфирулла. Пайгамбар исламга эки чоң иш тапшырылса эң жеңилин тандайт эле. Кыйындатпайлы да жашоону. Кыйындатпайлы. Адамдар кыйындаткан сайын кыргыздыкы буга чейин төрөлгөнү да бир машакат. Өлгөнү да жөнөлүп кетпей анысы да машакат. Чын? Келсек дагы жөн келбейт экенбиз, кетсек дагы жөн кетпейт экенбиз да. Кудайга шүгүр, бирок бул тартиптелип келип атат. Дин мээнети даават болуп турса, аалымдар болуп турса, сиздерге окшогон биздин калкчы. Андай мындай дей беребиз го, бирок кыргыздын калкы өтө мыкты калк. Биздин калк угуп берет, муюп берет. Мындай калк таба албайсыз да. Өтө мыкты калк биздин келечегибиз. Бир аз эле керек. Аллага шүгүр бизге, Аллага шүгүр. Алхамдулилла нематын көбөйтүп берсин. Ушул акырын, ушул нерсени ысырапкорчулукту азайтыш керек. Тирүү адам дагы жашаш керек, артында балдар окуш керек, башка болуш керек.
Şunday tuvadan. Bir gana Peygamber İslam deyip, cengilin tanday deyip, birok uşul cengilçilikte taştay deyip, kaysıl maselede tuğandık mamile özülü oturgan bolsa. Tuğandık mamile özülü atganda, en oğur iş bolsa da öz akkarat deyip oturgan deyip. Karanızca bayağı ile tuğandık mamile de. Karanız, şu üzerinden bir hadis var, Kutsi. Allah talam kalayı kalktı jaratkanda, büt nerseni jara pütüp pütüp, Rahim degen at bar go? Rahim degen merimdü degen söz. Allah taala anan eng akırkı tuğancılık mamileni jaratkan. Tuğancılık mamileni jaratıp duru ağa aytkan. Sağa özümdün Rahim degen atıman sağa enchi bölüp berdin degen. Arap tilinde Rahim dep koyat. Qara, iyi tamgası ile jok bolup atat da, Rahim, Rahim. Rahim, Rahim. Ya gana jok bolup atat. Sağa menin özümdün atıman bölüp berdim tuğancılık mamile degende. Kıyamatta en akırkı surak menden bulup. Sen aytık o köpürü öde kontora. En akırkı köpürü surak menden bulup. Seni ulağandı men ulap beyişke kirgizem. Tuğancılık mamile seni ulağandı men toza katıştayım degen. Tuğancılık mamile eken de karasanız. Peygamberin sallısının tuğancılık mamile de tuğancılık mamilenin üzülüp kalıdan katuğu sakta itele deydi. Antken hadiste gelet. Tuğancılık mamile üzülüp kalganda ulağan oşul mamile olup. Jakşılıkka jakşılık al mamile emes deydi. Peygamber bugün sabah daha 40 derse sizler çarçatınızlar şunu uvalıp barı vesalasızlar. Yehsifuna alahu öz but kıyımın özü cemaitele, öz cemaatçısın kıyımın özü cemaatçılap cemaitele deyip. A bu ne? Bir ay için mümkün de. Ayaldar esirip kete tukat sektepç. Çok momun enelleri özünün aların emesi esirgen emes. Ayavay köp bulguncu muşu. Fatime ne öz var bu? Özünün kızı Fatime ne uşun tüp sürettaşı tarık kitepte. Tak malumat benim. Bir günü Peygamberimiz gelirse Fatime'niz bir koluna balasını alıp bir koluna jargılacak mı ne tartıp atkan bulat deydi. Hani elestetiniz ki bu ne degen? Anan Fatime Neviz Ali Radıyallahu'nu jönetkende ya Resulallah alar meynet kılgan buruk jaşoşun da yığın bolgonda. Meynet kılışkan jalkı oluşkan emes anan Peygamber İslam'a olcu gelip baylık gelse bizge bir kızmatçı buyurup er alavı dep kızmatçını bereu biz jet şalbay atabız köp könünen surağan emes jet şalbagandığından surağan. Дегенде пайгамбар ысысынам айткан. Мен силерге кызматчыдан да жакшы зикр айтамын деген. Кечинде жатарда 33 жолу 32 деп кылып туруп атты. Субханалла 33 жолу алхамдулилла 33 жолу Аллаху акбар. Анан субхано дагы бир дуа бар. Мен арисмен чыгып, ушундай дуаларды жатарда айткан ушул жер асмандан толо кызматчысынан да жакшыраак деген. Мейнет да ошол мейнет. Баягы кыргыздар муну макал кылып которгон, эмгекчилдин наны таттуу, жалкоонун жаны таттуу деп. Oşoğa uşunday eken mesele. Allah taala razı olsun. Biz bul nerseni okup atqanda uşul Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden ülgü alalı, uşu kişidey bololu, bu kişidey bolsoq biz baxtlı bolobuz degen mesele bolup atat inşallah. Atabız dua qılsın.